Бүгүнкү күндө Кыргызстандын энергетика тармагы баарына таасир этти. Суунун көлөмүнүн аздыгы, электрдин таңкыстыгы, түтүн жана экологиялык жактан, таза эмес көмүр көйгөйлөрүнөн улам энергиянын коопсуз жана кымбат эмес булагы катары жаратылыш газынын ролу өсүүдө. Бир нече жыл мурун биздин газ тармагыбызда даярдык жок эле. СССР кулагандан кийин бизде дат баскан газ түтүктөрү жана эскирген жабдыктар гана калган. Система кайсы учур болбосун кыйрап, ал эми газ берүү токтоп калмак. Газ өнөр жайынын кайра жандандыруу, газ жеткирүүдөгү коопсуздук менен туруктуулукту камсыздоо үчүн Кыргызстан менен Россия бул иштерди Газпром жүргүзөт деген келишимге жеткен. Экимин 21-чи жылы суу тартыш учурда Кыргызстан энергетикалык кубаттуулуктун жетишсиздигине кабылды. Кыштын башталышы менен электр энергиясындагы чектөөлөр көмүргө болгон суроо талапты дароо жогорулатты. Бул көрүнүш менен калк түтүнгө жана ышка чулганып калды. Мындан улам ар жыл сайын кышкысын кара түтүндү азайтуу, жылуулукту арзандатуу максатында газга өтүү маселеси турат. Бирок Кыргызстанда газдаштыруу иштери бейкабар жүргүзүлдү. Мындан тышкары 90-2000-чи жылдары газ саясий басым үчүн рычаг эле. Жылытуу маалында сырткы жеткирүүчүлөр газды маал-маал менен өчүрүп турган. Бул өз кезегинде Кыргызстанды пайдасыз келишимдерге түрткөн. Ал эми 2014-чү жылы жеткирүүчүлөр Кыргызстандын түштүгүнө 9 ай бою таптакыр газ берген эмес. Почему правительство Кыргызстана пришло к тому выводу, что это вот Кыргызгаз необходимо продать и тем самым решить вопрос с бесперебойной поставкой газа в Кыргызскую республику. Вы помните, в 97-98 годах у нас были большие проблемы. В 2000-х годах, после 2010 года были большие перебои поставок газа из соседнего Узбекистана. Единственная компания, которая проявила интерес к нашему кыргызскому газу, это была российская компания «Газпром». Буга байланыштуу Кыргызстан менен Россия газ өнөр жайында кызматташуу жөнүндө өкмөттөр аралык макулдашууга кол койгон. Дүйнөдөгү энергетикалык ири компаниялардын бири болгон «Газпромдун» келиши менен газ өнөр жайы кайра жаралды. «Газпром» приобрел 100% «Кыргыз Газпрома». Сегодня в Бишкеке российский монополист подписал соответствующий... Бишкек продает «Газпрому» компанию «Киргизгаз» за $1 США. Сегодня парламент республики одобрил это соглашение. Сегодня исторический день. Мы подписали соглашение о приобретении «Газпромом» 100% акций «Кыргызгаза». Это предприятие вливается в большую дружную семью компании «Газпрома». На «Газпрому» придется вкладываться в модернизацию газопровода в Киргизии. И в течение 5 лет компания должна инвестировать в инфраструктуру не менее 20 миллиардов рублей в течение 5 лет. «Газпром» при этом становится единственным импортером газа в Киргизию на 25 лет. Обязательства, которые на себя берет «Газпром», это надежная, бесперебойная поставка газа всем потребителям в Кыргызстане. «Газпром» Кыргызстанга келген 7 жыл ичинде 28 миллиард сомдук инвестициялар салынган. Ну, как вам известно, газовая отрасль наша к тому моменту была очень сильно изношена. Изношенность достигала почти 100%. Вот. На основании этого межправосоглашения была разработана генеральная схема газификации нашей республики. Она предусматривает такую программную деятельность нашей компании, включающая в себя и ремонт, и строительство и обновление всех основных фондов. Кыргызстандан «Газпромго» дат баскан эски газ түтүктөрү жана 68 миллион доллар көлөмүндөгү чоң карыз мураска калган. Жылы жоготуу 128 миллион сом болсо, 2009 жылдын жыйынтыгында 486 миллион сомго жеткен. 2010 жылга карата Кыргызгаз 100% банкрот болгон деп эсептесек болот. Аны аудитордук Deloitte & Touche компаниясы 1 долларга баалаган. Ал 2008 жылы ишкананы 68 миллион долларлык терс баага баалаган эле. Тургунбек Кулмурзаев, Кыргызгаздын мурунку башчысы.
Бирок «Газпром» компанияны терс чыгымдар менен ала алган жок. Андыктан минималдык ыңгайлуу бааны көрсөтүү чечими болгон. Ошол эле учурда «Газпром» Кыргызстандын бардык карызын төлөп, жана Кыргызстандын газ өнөр жайын калыбына келтирүүнү инвестициялоого милдеттендирди. Когда проводили расчет по оценкам аудиторской компании, это была компания из большой четверки, «Кыргызгаз» был оценен минус 68 миллионов долларов. Но исходя из международной практики, в договор нельзя вписывать отрицательную стоимость, то есть нельзя написать минус 68 миллионов. Берется всегда минимальная положительная стоимость. В данном случае это 1 доллар. Но 1 доллар это не значит 1 доллар. 1 доллар это условная единица, а фактически «Газпром» потратил на «Кыргызгаз» с учетом вот этих расходов почти около 100 миллионов долларов. «Газпром» Кыргызстанда ишин кантип баштады? «Газпром» инвестициялык долбоорду ишке ашырууда коопсуз жана заманбап газ ташуу системасын түзүүгө умтулган. Тактап айтканда, Кыргызстан жаратылыш газын ала турган газ түтүктөрүнүн тармагын жандандыруу зарыл болгон. Совет доорунда түзүлгөн газ түтүктөрүнүн тармагы бир нече республикаларды бириктирип турат. Мисалы, Бухара газ району, Ташкент, Бишкек, Алматы магистралдык газ түтүгү үч өлкөнү көгүлтүр отун менен камсыздайт. Анын Кыргызстандагы бөлүгү аркылуу Кыргызстан эле эмес, Алматы жана Казакстандын Алматы облусу да камсыздалат. Бирок Кыргызстандын аймагынан өткөн түтүктөр мындан 50 жыл мурун тартылып, өз убагында кызмат кылып бүттү. Поэтому мы начали с самой главной артерии, это магистральный газопровод. Ну это, как знаете, ствол дерева, основной стержень. Эта труба была построена в начале 70-х годов, магистральный газопровод. От нее уже, конечно, идут эти артерии все, когда поступает газ в районы, в областя уже уходит. Было принято решение построить вторую очередь газопровода. Тем самым мы увеличили пропускную способность газотранспортной системы Северо-Кыргызской республики практически в два раза. «Газпром» Кыргызстан узундугу 112 чакырымды түзгөн Бухара газ району Ташкент, Бишкек, Алматы магистралдык газ түтүгүнүн экинчи тармагын куруп, Талас участкасындагы 40 чакырым газ түтүгүн капиталдык оңдоодон өткөрдү. Жаңы жана реконструкцияланган газ түтүктөрү Кыргызстандын түндүгүндөгү өнөр жай аймактарын туруктуу жана коопсуз газ менен камсыздоого мүмкүнчүлүк берди. Ошол эле учурда чүй мамлекеттик аралык өлчөө түйүнү курулган. Бул биринчи жолу реалдуу убакыт режиминде ташылган жаратылыш газынын көлөмүн жана сапатын өлчөөгө мүмкүндүк берди. Заманбап ультраүндүү газ эсептегич жабдыктары жеткирилди. В конце, на выходе в Казахстан, мы привели в порядок еще замерный узел чуй. Почему? Потому что мы должны знать, сколько газа к нам поступает в республику и сколько газа уходит уже в Казахстан. Точность измерения. Мындан тышкары Бишкек кан токмок газ түтүгүнүн 67-чи чакырымы курулду. Бул эски магистралдык газ түтүгүндө газдын сызылып чыгышын жоюуга мүмкүнчүлүк берди. Азыр кант менен токмокко газ туруктуу жана коромжусуз берилип жатат. Газды ташуу газ түтүктөрүнүн өткөрүү жөндөмдүүлүгүнө гана эмес, компрессордук станциянын иштерине да жарашып болот. Бул станциялардын бири Сокулукта жайгашкан. Бирок анын техникалык абалы Кыргызстанга газ транзиттин көлөмүн 2 эсеге көбөйтүүгө мүмкүндүк берген жок. Ошондуктан бардык 6 газ соргуч агрегаттын кубаттуулугун жогорулатуу менен капиталдык оңдоо жүргүзүлдү. Андан ары нөлдөн баштап 4 газ бөлүштүрүүчү станция курулду. Бишкек 2, Сокулук, Токмок, Кант. Жаңы станциялар толук автоматташтырылган. Коопсуздук системалары жакшыртылган жана кубаттуулугу жогору. Данная станция является станцией нового поколения. Она полностью автоматизированная. Все процессы ее контролируются компьютерами. Управление может происходить с центральной диспетчерской в городе Бишкек. Также дублируется управление из диспетчерской службы филиала «Севертрансгаз». Ну и плюс здесь оператор на месте контролирует управление всеми процессами. Өлкөнүн түштүгүндө да олуттуу иштер аткарылды. Өзбекстандан түштүккө магистралдык газ түтүктөрүнүн бир нече булактары тартылып, алардын жалпы узундугу 270 чакырымды түзөт. Мындан тышкары 1200 чакырым орто жана төмөнкү басымдагы газ түтүктөрү бар. Бирок 2014 жылга чейин тармактардын начарлашынан улам газды жоготуу 45% жеткен. «Газпром» мындай абалга чыдагысы келген жок.
Но принципиально потери, которые у нас возникали на газопроводах, они в основном возникали на газораспределительных станциях. Станции были построены еще в 70-х годах. Естественно, за этот большой промежуток времени они пришли в плачевное состояние. На сегодняшний день нашей компании выполнены капитальные ремонты этих малонадежных газопроводов и произведена замена шкафных газораспределительных пунктов в прошлом году. Был выполнен капитальный ремонт 4 ГРС. Газпром Баткен облысындағы бұға чейін муниципалдық органдардың балансында тұрған 200 шақырымға жақын газ түтіктерін өз балансын алды. В целом на этом программа, значит, работы нашей компании по югу республики не заканчивается. У нас есть перспективная программа, в соответствии с которой мы будем выполнять капитальные ремонты газопроводов, в основном в городе Ош, потому что там самая протяженная сеть газораспределительных газопроводов. 2014 жылдан тарта, Кыргызгаздан Газпромго өткөн өндүрүштүк жана административдик 10 имаратта абоненттерди тейлөө жана компаниянын кызматкерлеринин иши үчүн негизги шарттар түзүлгөн. Автопарк 205 даана атайын техника сатып алуу менен 80% жаңыланды. Жашыл экономиканын алкагында Газпром Кыргызстан компаниясынын ишмердүүлүгүнүн дагы бир башкы багыты автомобилдик газ толтуруучу компрессордук станцияны ишке ашыруу болуп саналат. Кыймылдаткычы газ менен иштеген автотранспорт каражаттары үчүн метан тууралуу сөз болуп жатат. Өлкөнүн түндүгүндө мындай станциялар Бишкек, Карабалта, Токмок шаарларында жана Ленин пригород айылдарында бар. Күйүүчү майдын баасы жогорулаганына байланыштуу унаалардын ээлери метандын бардык артыкчылыктарын баалашы керек. Дизель жана бензинге салыштырмалуу метан дээрлик 2,5 эсеге арзан. Эгер 2014 жылы метанды сатуунун жалпы көлөмү 4 миллион кубту түссө, 2021 жылы унааларга 8 миллион куб метан толтурулган. Наша компания выполнила реконструкцию АГНКС в селе Ленинское. Теперь мы там имеем самую современную АГНКС. Значит, на территории Кыргызской республики, которая позволяет одновременно заправлять до 10 автомобилей. Значит, сейчас мы проводим реконструкцию АГНКС в городе Токмак. В городе Бишкек, на территории старой автобазы, построена еще одна АГНКС, на которой на сегодняшний день заправляются муниципальный транспорт, а именно городские автобусы, которые работают на компримированном газе. Значит, с точки зрения экологии, значит, компримированный природный газ – это перспективное направление, которое может улучшить экологическую ситуацию в городе. Мы на протяжении последних 3 лет совместно с правительством ведем разработку программы развития газомоторного транспорта, газомоторного топлива. Это вызвано в первую очередь необходимостью экологической. Мы строим заправки, но при этом мы должны быть уверены, что параллельно государство будет приобретать автобусы, спецтехнику на газомоторном топливе, чтобы мы развивались параллельно. И вот мы сейчас эту работу провели и ждем, когда со стороны государства будет сделан конкретный шаг. Подписана там эта государственная программа. Совет учурунда түзүлгөн система газдын техникалык жоготуусун көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк берген эмес. Керек болсо, Казакстан Кыргызстанга магистралдык канал аркылуу сапатсыз отун ташып жатканы боюнча доомат койгон. Ошондуктан автоматташтырылган күнү-түнү иштеген өндүрүштүк диспетчердик кызмат түзүлгөн. Мы телемеханизировали все кранные площадки на новой нитке газопровода и построили новую диспетчерскую. Мы в режиме онлайн отслеживаем работу газотранспортной системы Северо-Кыргызской республики и можем, не выходя со своего рабочего места, перенаправлять потоки газа между обоими нитками газопровода с центральной диспетчерской. Диспетчердик пункт бүгүнкү күндө реанимацияланган газ сферасынын бирден бир символу болуп калды. Адистер бардык керектүү көрсөткүчтөрдү, тармактардагы газдын абалы жана курамын, басымды, газ кайда багытталганын жана газ сызылып чыгышы мүмкүн болгон жерлерди көрүп жатышат. В свою очередь, телемеханизация обеспечивает и безопасность эксплуатации газотранспортной системы, потому что время принятия решений в случае возникновения каких-то нештатных ситуаций сокращается до минимума, буквально до секунд. Башкача айтканда, авария болгон тилке ошол убакта өчөт. Адистер көйгөйдү чечкиче, калган абоненттер газды башка түтүк аркылуу алышат.
Газ объекттердин магистралдык жана бөлүштүрүүчү тармактарды реконструкциялоо боюнча масштабтуу жумуштардын жыйынтыгында Газпром Кыргызстан жумуш ордунда эмгектин коопсуздугун жана ден соолукту коргоо боюнча эл аралык стандарттарга ылайык келген расмий сертификациядан өттү. Сертификат кызматкерлердин жана сертификат алган компанияга келгендердин өмүрүнө жана ден соолугуна коркунуч жаралбай турганына кепилдик берет. Мындан тышкары, Газпром алган ISO'нун талаптарына ылайык тастыктама алган Кыргызстандагы биринчи компания болду. Жалпысынан жаңыланган газ бөлүштүрүүчү тармак жана персоналдын квалификациясын жогорулатууга жумшалган аракет Кыргызстандагы газ өнөр жайын бекемдиги үчүн алдыдагы 40 жылга кор түздү. На сообщениях о более сильных морозах в Европе, чем прогнозировалось, информация об остановке транзита газа через трубопровод Ямал-Европа, цены взлетели выше $2200 за 1000 кубометров газа. До сих пор невиданные уровни. 2021 жылы дүйнөдө энергетикалык кризистин башталышы жана электр энергиясын алып жүргөндөрдүн баасы боюнча тарыхый рекорд болду. 2022 жылы бул тенденция уланды. Алгач котировкалар $2000 жетти. Ал эми март айынын башында $3000 ашты. Мындай жогорку баалар Европада эч качан болгон эмес. Муну менен катар учурда Кыргызстан жаратылыш газын 15-20 эсеге арзан сатып алууда. Узак мөөнөттүү келишимдин алкагында сатып алуудагы баа 1000 куб үчүн $150 чегинде бекитилген. Баа 2006 жылы жогорулап баштап, 2009 жылы биз $240 сатып алып баштадык. 2010 жылы $316 сатып алдык. Лондондагы биржада нефттин баасынын эсебинен улам Өзбекстан ар бир кварталда бааны көтөрүп баштады. Тургунбек Кулмурзаев, Кыргыз газдын мурунку башчысы. С октября 2014 года, с момента, когда был уже все как бы приобретена компания, стоимость газа была установлена на границе $165 за 1000 кубометров. И через год она была снижена до 150. Мы сейчас на этой стоимости стоим. И тариф для населения снизился с 16 сомов до 13 сомов. То есть на 3 сома он упал. Муну менен катар эле Газпромдун келишиминен Кыргызстанда тарифтер доллардын сомго болгон курсунун жогорулашына байланыштуу гана кымбаттады. Керек болсо бул учурда да бүгүнкү күндө КМШ-га жана дүйнөгө газ импорттаган өлкөлөрдүн арасында Кыргызстандагы тариф эң төмөн тарифтердин бири. Газ чыгарып экспорттаган өлкөлөрдө гана газ арзан болот. Нас нельзя сравнивать с соседними странами, газодобывающими, со странами, как Узбекистан, там, Казахстан, Туркменистан или там, Россия, потому что это страны, у которых свой собственный газ и очень низкая стоимость на внутреннем рынке исходит из того, что они газ продают свой на экспортной цене очень высокой, и вот за счет сверх прибыли, которые они получают за счет экспорта, они субсидируют внутреннюю реализацию. Мисалы, эң жогорку тарифтер Молдова менен Украинада. 1 куб метр үчүн 56 жана 40 сом. Арменияда 26 сом, Беларусьта 17 сом. Бирок аталган өлкөлөр Кыргызстанга салыштырмалуу газды абдан көп пайдаланышат. Биздин өлкө жылына 339 миллион куб гана керектейт. Ал эми Армения менен Молдова 7-8 эсе көп колдонот. Украина, Беларусь жана Казахстанды айтпай эле коёлу. Бул мамлекеттерде 10 миллиард куб керектелет. Бирок соңку күндөрү валютанын курсу кескин жогорулады. Ал тарифтерге таасир этиши мүмкүн. Ошондуктан Кыргызстан азыртан эле кантип тарифтерди кыйла жогорулатышына жол бербөө керек экенин ойлонуш керек. Мисалы, Россия менен жаратылыш газын рубль менен сатып алуу боюнча сүйлөшүү жүргүзсө болот. Мы сейчас совместно с правительством отрабатываем вариант, и мы считаем, что и правительству надо на своем уровне поднимать этот вопрос. Необходимо поднимать вопрос установления стоимости природного газа в иной валюте. Например, в валюте поставщика, в данном случае это российский рубль. Это намного более сгладило бы колебания валюты, колебания тарифа на природный газ. Тем более, что как бы, мы его реализуем здесь, в Самах. Это оказало бы хорошее влияние на развитие в целом газовой отрасли. Анча жогору эмес тарифтерге карабай бюджеттин жылуулук берүүчү уюмдардын арасында карызы барлар кездешет.
Жыл сайын «Газпром Кыргызстан» компаниясы жылуулук берүү мезгилине бюджеттик жылуулук берүүчү уюмдардын өткөн сезондогу 400-500 миллион сом карызы менен кирет. Бул инвестициялык программаларды ишке ашырууга терс таасир этет. Если взять сезон 2021-2022, отопительный сезон, мы зашли там с долгом порядка 700 миллионов сомов. Да, от нас требуют, чтобы мы максимально газифицировали, но в то же время держат долги там 700-800, 10 миллионов долларов. И эти деньги мы могли бы вложить там в строительство газопроводов, но мы вынуждены ограничивать себя в инвестициях. Өкмөттөр аралык келишимге ылайык, Кыргызстан мамлекеттик мекемелерге берилген жаратылыш газынын акчасын өз убагында төлөп турууга милдеттенме алса да, бюджеттик уюмдар тарабынан карыз төлөнбөгөн көрүнүш жыл сайын кайталанып келет. Башкы схеманын жоболорун ишке ашырууда 400-дөй калктуу конуштуу жана 845 миңден ашуун батир менен үй ээлерин газ менен камсыздоо пландалууда. Айылдар ортосундагы газ түтүктөрү 2750 километр. Бөлүштүрүүчү газ түтүктөрү 4400 километр. Соответственно, с генеральной схемой газификации у нас уже уровень газификации он достиг с 22% до 36%. Обязательства «Газпрома» были о том, что мы газифицируем и доведем уровень газификации нашей республики к 2030 году до 60%. Республиканы газ менен камсыздоонун көрсөткүчү 60%. Бүгүнкү күндө 46 конуш газ менен камсыздалды. Муну менен Кыргызстандын 200 миң жараны ыңгайлуу жашоого жана экологиялык жактан таза энергия булагын пайдаланууга мүмкүнчүлүк алышты. Рухи мурасты алсак, мынакей 5,5 миңге жакын киши газ менен камсыз болот экен. Ушул проекттин негизинде 1776 үй. Ушу эң негизги эми газ токтобой силерге берилип турсун. 2021 жылы декабрда Көкжар жана Рухий мурас конуштарына газ берилген. Бул дагы 90 км газ түтүктөрү курулган жана 13 миң жашоочу газ менен камсыздалган дегенди түшүндүрөт. Начать пуск газа. За 40 лет у нас было построено всего, когда мы пришли, 2800 километров распределительных сетей. Мы за 5 лет построили уже более 1000 километров. Эти цифры говорят сами за себя. В первую очередь, конечно, для того, чтобы наши горожане получали тепло, наши горожане пользовались экологически чистым продуктом. И вот мы сегодня вносим свой вклад в экологическую обстановку в городе Бишкек. Ар бир үй бүлө ыңгайлуу шарттарга умтулат. Ал эми Бишкектин айланасындагы конуштардын жашоочуларына кышында жылуулук эң негизги көйгөйлөрдүн бирине айланат. Газ боюнча көп жылдан бери эле угуп келатканбыз. Жаратылыш газы тартылат бардык Кыргызстандын жерлерине деп. Анан бирок биз шаарда Бишкек, Арча Бишик конушунда жашап, анан ушул жака тез эле газ келип, жаратылыш газ келип калат деп ойлоп отурбуз. Бизге абдан эле тез келип калды. Көмүр жагып, үйдү жылытканда дагы эртең менен түштө кечинде жагып туруш керек. Көбүнчө күч атабызга келет эле. Оракетчилиги көп да көмүрдү. А бул газ келгени абдан жакшы болду. Үйдүн бир калыпта, үйдүн ичинде температура, жылуулук бир калыпта сакталып турат экен. Баасы менен эми азыр көмүр деле кымбат болуп кетпеди. Жумушта иштеп, үйгө киреше кирип турган үйлөргө газ менен колдонгон жеңил да, анан биздин ушул квадратурага газ жакшы. Мынакай бияк жакта котел устурат. Бирөө угольный, бирөө газовый. Мынакы угульга уже жакпай калганыбызга уже 4-5 жыл болуп калды. Газды включать этип эле, анан температурасын коебуз. Болду, башка ишибиз деле жок. От жагыш үчүн постоянно бир киши үйдө болуш керек. Эртең менен эрте туруп от жагыш керек. Түштө жагыш керек, кечинде жагыш керек. Түн ортосунда туруп алып дагы жагыш керек. А газда болсо бир жолу включать эттиң, бир температураң кармап тура берет. Анан көмүргө караганда газ мына акча жагынан дагы алып көргөндө экономикалык жагынан дагы бюджет үйдө үй бүлөлүк бюджетке дагы мына кичине экономичный экен.
Мы на себя взяли обязательство, что каждый год будем газифицировать наши жилые массивы, населенные пункты не менее 100 километров, при этом строя газораспределительные сети. И эту работу мы будем продолжать. Аванын булганышына байланышкан көйгөйлөрдөн улам экологиялык жактан таза энергия булагы катары жаратылыш газына өтүү төмөнкү көмүртектүү экономиканы курууда негизги ролду ойнойт. Көмүрдү газга алмаштыруунун пайдасы белгилүү. В декабре 2020 года мы поставили 50 датчиков измерения мелкодисперсных частиц, 2,5 PM, 2,5 так называемых. И мы составили вот такую карту загрязнения. Значит, вот по этой карте предварительно мы считаем, что наши датчики показывают загрязнение в основном вот в центре города. И те жилмассивы, не газифицированные районы. Более-менее чисто вот в этих газифицированных районах, это вот село Интыма, Карчабеши, Акордо, Лату жилмассив. Вот в этих районах мы фиксируем меньшей концентрации, чем, например, в Военно-Антоновке или Акбусого жилмассивах, где по-прежнему население отапливается дровами и углем. Соңку жылдарда газ менен камсыздоо долбоору конуштарга гана багытталбастан, көп патирлүү секторларды да камтып жатат. Бишкек кеңейүүдө. Жаңы турак-жай комплекстери, кичи райондор курулууда, бирок аларды борбордук жылуулук берүү тармагына кошуу кыйын болуп баратат. Газпром менен бирге иштешүүнүн негизинде жаңы курулуш нормалары жана энергия объекттери менен көп кабаттуу үйлөрдү газ менен камсыздоо эрежелери иштелип чыкты. Бул жаңы турак-жай комплекстерин газ менен камсыздоону жөнөкөйлөтүүгө жана коопсуз иш алып барууга шарт түздү. В прошлом году наконец-то вышли новые строительные нормы, которые нам позволяют устанавливать локальные газовые котельные, вырабатывающие тепло для обеспечения теплом этих жилмассивов. Эти новые строительные нормы позволяют нам сегодня не только строить локальные котельные, газовые котельные, но и делать крышные котельные, делать пристроенные отдельные котельные, делать поквартирное отопление путем установки газовых котлов внутри этих квартир. Курулуш компаниялары жаңы эрежелер менен иштеп жатышат. Бишкектеги жаңы турак-жай комплекстери жаратылыш газы менен иштеген от казандар менен камсыздалууда. Итак, вот смотрите, мы сейчас вот на нашем объекте находимся. Вот справа от вас здесь находится итальянский квартал, состоит из трех блоков. Здесь у нас слева стоит объект жилой комплекс Асамбордо. Там дальше за итальянским кварталом у нас строится объект Нью-Йорк-Сити. Он состоит из 10 блоков. И вот здесь на территории жилого комплекса Асамбордо у нас стоит вот как раз таки наша газовая котельная, которая и будет обслуживать все наши три жилых комплекса. А именно Асамбордо, итальянский квартал и Нью-Йорк-Сити. Потери тепла совсем-совсем минимальные, потому что они прям по теплу подведены прям к домам. И сразу по элеваторным узлам распределяются по квартирам. Обычно у нас это в мае месяце Бишкекская тесть вот это настаивает на ремонт. Жильцы как бы остаются без горячей воды. У нас такого нету. Жильцы круглогодично имеют теплую горячую воду. Жакында эле Өзбекстан газынын коруу өзүнүн ички рыногуна араң жетип жатканын жарыялап, ага байланыштуу эл аралык өнөктөштөрүнө 2025 жылдан баштап жаратылыш газын экспорттобой турганын эскертти. Бул Өзбекстандын газын пайдаланган Кыргызстандын түштүгү кайрадан газсыз калышы мүмкүн дегенди билдирет. А өлкөнүн түштүгүнө жыл сайын 60 миллион кубометр газ керек. Что касается юга. На юге мы готовы тоже газифицировать, потому что юг тоже развивается, юг не стоит на месте, идет очень бурное строительство. И новых жилых массивов, и новых жилых домов. У нас даже были подготовлены объекты, по которым проведены проектно-изыскательские работы. На юге мы получаем газ с Узбекистана, с Устрансгаза. Но проблема в другом, проблема в нехватке ресурсов. Ну, действительно, такой вопрос на повестке дня стоит. И это четкий сигнал о необходимости поисков альтернативы. Сегодня, благодаря долгосрочным контрактам сотрудничества «Газпром», с этой задачей успешно справляется.
Но ни для кого не секрет, что это долго продолжаться не может. Так как если раньше Узбекистан ограничивал по поставкам природного газа в Кыргызстан чисто по политическим мотивам, то сегодня это вопрос чисто технический. Это элементарная нехватка ресурсов, рост населения и рост потребления природного газа в Узбекистане и в частности сейчас в Ферганской долине растет. Кыргызстан өз кендеринин газ өндүрүүнү арттырса болот. Бирок ал үчүн геологиялык чалгындоого ири инвестициялар керек. Ошондой эле чалгындоо иштери үзгүлтүксүз жүрүп турушу зарыл. Ал үчүн миллиондогон долларлар керек. Кыргызстанда газ өндүрө турган бир нече кенибиз бар. Жалабат менен Баткенде, эң ирилери Майлуусуу менен Кочкор Атанын аймагында. Ал жакта 5 миллиард кубометрдей жаратылыш газы бар экендиги тастыкталган. Ал жерлерде Кыргыз нефтегаз жана башка анча чоң эмес компаниялар иштетишет. Бирок алар өз күчүн мунайзат өндүрүүгө жана аны иштетүүгө жумшашат. У Кыргызнефтегаза те объемы, которые он сейчас добывает, они тоже с каждым годом падают. Если уж говорить по данным 2021 года, доля доходов от добычи и реализации природного газа у Кыргызнефтегаза составила 3%. Мы обращаемся к правительству, чтобы правительство приняло решение в части Кыргызнефтегаза. Нужно вкладывать большие инвестиции, которые Кыргызнефтегаз в данном случае не производит. Исходя из этого, нужно искать инвестора, кто бы этим занимался и мог обеспечивать газом южной области Кыргызстана за счет собственных ресурсов. В случае необходимости мы готовы выступать этими инвесторами, разрабатывать эти месторождения, добывать. И, естественно, это требует значительных финансовых вливаний в геологоразведку и в добычу. Но это должно стать ключевой задачей энергетики. Развитие собственной минерально-сырьевой базы по природному газу позволит обеспечить юг страны на 80-90 лет вперед. Газпром Кыргызстан компаниясынын ишмердүүлүгү өнөр жай менен гана чектелбейт. Компания социалдык долбоорлорду да активдүү ишке ашырып келет. Алар республиканын бардык облустарындагы кыргызстандыктардын жашоосу үчүн ыңгайлуу шарт түзүп берүүгө багытталган. Эң белгилүүлөрү спорт жана билим берүү жаатындагы долбоорлор болду. Атап айтканда, Газпром Кыргызстан бардык 7 областта заманбап дене тарбия жана ден соолукту чыңдоочу 9 комплекс курду. Алар жергиликтүү администрациянын балансына өткөрүлүп берди. Ал жакта жергиликтүү тургунда спорт менен машыгат, ошону менен бирге эл аралык мелдештер да өтүп турат. Газпром балдарга долбоорунун алкагында Бишкекте 950 окуучуга ыңгайлашкан заманбап мектеп курулду. Ал мектеп уникалдуу. Бардык класстар заманбап билим берүү техникасы менен жабдылган. Чоң спортзал, скалодром, эки бассейн, футбол жана баскетбол ойноочу аянтча бар. Азыр мектеп Бишкектин мэриясынын балансында турат. Шаг за шагом мы восстанавливали нашу газовую отрасль для того, чтобы республика становилась с каждым годом более энергонезависимой, чтобы бизнес мог рассчитывать на бесперебойные поставки топлива, чтобы жизнь семей становилась легче. На системообразующих предприятиях, каким является и наша компания «Газпром Кыргызстан», лежит большая ответственность за выполнение принципиально важных задач внутри страны, социальных обязательств и укрепление потенциала республики в целом, а также ее позиции на внешних рынках. Что мы сегодня имеем? Одну из самых современных газотранспортных систем в Центральной Азии.
А как страна, которая импортирует природный газ среди стран СНГ, мы по тарифной политике стоим сегодня одним из самых низких. Мы получили беспроблемные поставки природного газа в нашу страну. Мы за последние 7 лет ни разу не почувствовали какие-то проблемы по поставке. За 7 лет сделано, конечно, очень много. Но, естественно, впереди еще очень огромный объем работы. Самая главная наша задача – довести уровень газификации нашей страны до 60% к 2030 году.